Ассалому алейкум, урматтуу Багыт ТВ каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн 8-июнь 2022-жыл. Мен бүгүн малина боюнча кыскача видео тартайын деп чечтим. Бул өзүбүздүн эле жергиликтүү сорт, долгоиграющий деп коебу, местный көчөт. Буга азык катары эрте жазда койдун чириген каңын салабыз. Жалбырак аркылуу биодарман чачам, бир эки жолу чачып коем, ошол менен бышат. Азыркы учурда Европадан аябай жакшы сорттор келип атат: Полка, Полана, Геракл. Быйылкы жылда бүт баары эле 100 сомдон 150 сомго чейин сатылды, а местный көчөттөр болсо 10 сомдон 50 сомго чейин. Ал эми эң эле жакшы сорт болуп, бул Американын Маравелла сорту болуп эсептелинет. Ал Бишкекте 350 сомдон сатылды быйыл, 2022-жылда. 350 сомду кымбат дешиңиздер мүмкүн, бирок 2 килограмм малина алган болсо, өзүн толук актаган болот. Себеби бүгүнкү күндө малинанын баасы 180 сом болуп атат. Сиздерге дагы сунуштайт элем, малина эгүүнү. Малина эгип, үй бүлөлүк кирешеңиздерди көбөйтүңүздөр. Айта турган нерсе башка, мындай болгон жаңы чыккан малиналарды учунан мындай кылып чиканке кылыш керек, учунан эле кол менен эле жулуп коюш керек, оңой эле. Муну көпчүлүгүңүздөр билишиңиздер да мүмкүн, билбегендер үчүн бул. Эгер мынтип жулбай турган болсоңуздар, бунун бою өсүп, 2 метрден да өсүп кетет, анан учунан гана бир аз эле мөмө алат. Мындай кылып жулуп койсоңуздар, үч төрт баш чыгарып, мөмө көбүрөөк болот. Булар үзүлгөндөр, уже үч баш чыгарган, чыгарып баштаган. Мына жеринен үзүлгөн. Азыр башкаларына көрсөтөм сиздерге. Бул жерден үзүлгөн, көрүп турганыңыздардай эле үч төрт шак чыгарган, мөмөсү бир аз көбүрөөк болот. Бул дагы могул жерден үзүлгөн. Сиздер менен Багыт ТВ каналы болду. Каналга катталганды унутпаңыздар. Биз каналды жаңыдан эле ачтык, колдоо иретинде каналга катталып коюңуздар.